Ошол 7 апрель өзгөрттү, менин жашоомду өзгөрттү. Мен кайтып келе алдым. Ошон үчүн мен ушул биздин баатырларыбыз, шейиттерибиз, замандаштар, мен бир туугандарым ушул аянтта кан төккөн, албетте биз эч качан унутулбайт. Мен мисалы мен жеке башка бирөөнү мен билбейм. Мен миң мертебе тизилегей турчу мындай таазым кылам да буларга. Эч качан унутпайм булардын эрдигин. Бүгүн эртең менен ата бейитке барып мына гүл чамбар коюп эскерип Куран чүрүп келишти. А сиз кандай тосуп атасыз? Мен тосуп атам, мен эскерип атам. Мен тилекке каршы бүгүн адаттагыдай эле Алмазбек Атамбаев президентибиз өзү бир чыгып так ачык сүйлөй алган жок. Анын жанагындай видео обращение деп бир текстин диктор окуп атат. Бир жерде бир катуу мындай бир айта алады, бир айта албайт. Мен бир сөзүнө өтө мындай катуу тийди. Бул дейт майрам күнү дейт да. Бул жалпы улуттук майрам күнү, майрамыңар менен деп атат да. Ана мына бул жерде деле концерт, бул майрам деп атат да. Антейин десеңиз, мына кайсы майрамды албайлы? Башында мисалы үчүн ошо эле 8-март, ошо эле 9-май. Булардын баары башында адам өлүмү менен, ушундай трагедия менен болгон, кийин майрамды алып кетпедил. Балким ошо май деп айтып атам. Али эрте. Мына мен балким мен үчүн балким, бирок мына майрам деп атат. Бул албетте президент Атамбаев үчүн майрам. Анткени туура мына 7 жыл мурун толук ошол бийликке келген. Бул киши президенттикке шайланганга чейин эле толук эле ошол бийлик 7 апрель бул киши үчүн майрам. Бул кишинин жанында жүргөн шопуру үчүн майрам. Жан жөкөрлөрү азыр баардыгы генералдык должносттордо отурушат. Кечээ күнү башка бирлөрдүн байлыгын эсептеп атыптыр. Ошол шопурунун байлыгын биринчи эсептесе, албетте чоң майрам 7 апрель. Анда кантип белгилешибиз керек анда? Дагы бир майрам бул ошол Атамбаевдин кайрылуусун жазган, ошол эле Бакиевдин кайрылууларын жазып жүргөн кишилер, биз баардыгыбыз билебиз. Ошол Атамбаевдин кайрылуусун жазып атат, майрам деп атат. Анткени азыр бул Ак үйгө барып көрсөңүздөр, администрация башчысы мисалы Сапар Исаков, улуттук телевидениянын жетекчиси Илим Карыпбеков жана дагы бир канчалары 7 апрелде Максим Бакиевди жетелеп көздепте жүрүшкөн. Ошол азыркы ушул эрдик кан төгүү болбогондо биздин 70 жашыбыз өзүнүн жанын кыйып бербегенде, азыр Атамбаев 20 жыл эмес 30 жылга кесилип түрмөдө чирип аткан учуру болмок. Ошону Сапар Исаков менен Илим Карыпбеков, Темир Жумакадыровдары, мен калган СДПКдагы ошол ак жолчуларды айтпай эле коеюн, баардыгы туура Атамбаев туура кесилди. Жакшы камалды, Текебаев да жакшы камалды. 30 жыл алар колонияда чириши керек деп турган адамдар үчүн да майрам. Анткени 7 апрелде. Эдил мырза, бул жагы түшүнүктүү айтсаңыз, бүгүнкү күндү кантип белгилешибиз керек? Жеке сиздин оюңуз. Мен оюмча бул күнү биз баардыгыбыз элдин биримдигин, биз элди биримдикке чакырышыбыз керек.